Саламатсыңарбы, балдар! Силер жакшы эс алып жатасыңарбы? Маанайыңар жакшыбы, балдар? Азаматсыңар, балдар! Балдар, силердин үйүңөрдө ар кандай оюнчуктар бар э, балдар? Оюнчуктар менен ойноп жатасыңарбы? Азаматтар, бүгүнкү биздин жаңы сабагыбыз «Менин сүйүктүү оюнчуктарым». Оюнчуктардын ар кандай түрлөрү бар э, балдар? Аларды биз билебиз э: үй куруучу оюнчуктар, ар кандай геометриялык фигураларды куруучу оюнчуктар, жумшак оюнчуктар жана желим оюнчуктар болуп бөлүнөт э, балдар. Биз аларды билебиз. Желим оюнчуктардан ар кандай жер жемиштер бар жана өңдөрдү, түстөрдү үйрөнө турган оюнчуктар бар э, балдар. Бүгүнкү биздин сабагыбыз конструкциядан үй курууну үйрөнөбүз, балдар. Бул үйдүн пайдубалы, анан үйдүн дубалын курабыз, балдар. Анан эшиктерин кошуп, дубалын бийиктетип курабыз. Терезелерин да унутпайбыз э, балдар. Азаматсыңар, балдар! Мына үйдүн чатырчасы. Эми үйдүн чатырчасын үйүбүзгө кошуп курап алабыз. Мына, куралып келатабы биздин үй? Азаматсыңар, балдар! Мына, биздин үй даяр болду э, балдар. Биздин үйүбүздүн эшиги, терезелери, чатырчасы болду э, балдар. Эми үйүбүздүн айланасына бакча жасап алабыз, ар кандай машиналар менен кошуп көнүгүү жасап алалычы э, балдар. Мына, баарыбыз денебизди кыймылдатып, көнүгүү жасап алдык, балдар. Бүгүнкү биздин сабакта эмнени үйрөндүк, балдар? Азаматсыңар, үй курууну үйрөндүк. Андан башка дагы конструкция менен ар кандай оюнчуктарды курап алса болот э, балдар. Карагылачы, мына кичинекей.